тасманын башталышы Түштүк Корея өлкөсү дзюдо боюнча мелдеш өтүп жаткан. Спортчулардын бири каарманыбыз Ко Дуён жеңилүү ызасындарды башы менен катуу түшүп калгандыктан башындагы тамырлары үзүлүп көзүнөн жаракат алып эки көзү тең сокур болуп калат. Ошол эле учурда биз түрмөдө олтурган Дуён Шик деген баланы көрөбүз. Түрмөгө атайын мөөнөтүнө мурда чыгаруучу комиссия келип Дуён Шиктин өзүн өзү алып жүрүүсүн текшеришип, түрмөдө ал оңолдубу оңолбодубу байкап жаткан мезгилде Дуён Шик ыйлай баштайт. Көрсө бул бала көзү сокур болуп калган спортчунун бир тууган агасы экен. Ал инисинин сүрөтүн көрсөтүп, бул менин бир тууганым, ата-энебиз кайтыш болуп кеткен. Иним спорт деп жүрүп көзү сокур болуп калды, мен аны карашым керек. Мени түрмөдөн чыгарыңыздар десе, атайын келген комиссия Дуён Шикти түрмөдөн чыгаруу чечимине келет. Бирок чындыгында каарманыбыз инисине деле оорубай болгону түрмөдөн чыгууну гана максат кылган. Анын түрмөгө олтуруп калгандыгынын себеби дагы алдамчылык менен алектенгендиги болчу. Көрсө Дуён Шик түрмөдө канча олтурса дагы акылына кирбептир. Бирок түрмөдөн чыгуу тартиби боюнча ал инисин бир жыл караш керек болуп, анын үйүнө барып, үй караңгыланып, ичи чачылып, ар кандай жыттар пайда болуп калгандыгын көрөт. Көрсө иниси Ко Дуён көзү сокур болуп калгандан кийин эч нерсеге көңүлү келбей, бөлмөсүн караңгылатып алып, керебетинде жатып алып уктай берет экен. Анан дагы ал бир тууган агасы келгендигине кымындай кубанып деле койгон жок. Анткени бир туугандар бири-бирин жакшы көрүшпөй, эч кандай жылуу деле мамиле кылышпай, Ко Дуён сокурлугунан жакшылап баса албагандыгына карабай агасынын жардамынан баш тартып, "Сен үйгө эмнеге келдиң? Мен сенин жардамыңа муктаж деле эмесмин. Бара турган жагыңа бара берчи" деп тамактагы жасай албагандыктан бошелек эле китлаптан жеп, кайрадан эле өзүнүн бөлмөсүнө барып жатып алат. Анда Дуён Шик дагы ызаланып, "Мен сенин жаныңда жүрүүгө деле максатым жок болгону, бир жыл сени карашым керек. Бир жылдан кийин менин изимди дагы таппай каласың" деп өзүнө тамак жасап алып өзү жеп олтура берди. Если ты там... Биз мындан соң Ли Су Хён деген татынакай кыз менен таанышабыз. Көрсө бул кыз каарманыбыз Дуёндун машыктыруучуларынын бири экен эле. Ал тамак ашын көтөрүп алып, Дуёндон кабар алганы келип, үйүнүн чачык экендигин көрүп, кулак чыңгасын салып алып, Гүлжигит Сатыбековдун ырларын укканча үйлөрдү жыйнай баштайт. Бир мезгилде эле ал Дуён Шикти көрүп чочуп кетип, анын ким экендигин билбей, биз ушул жерде гана эки каарманыбыз бири-бири менен аталаш бир тууган апалары эки башка экендигин түшүнөбүз. Анан дагы Дуён Шик бул үйдө жашап жаткандыгы менен инисинен такыр эле кабар албай, ал жаткан жеринен турбай ачкалыктан өзүн жоготуп коюптур. Анда каармандарыбыз Ко Дуёнду ооруканага жеткиришип, ал жактындагы акчасын Ли Су Хён төлөп, Дуён Шик инисинин эмне болуп жаткандыгына башын деле оорутпай өзүнүн маселесин чече баштайт. Ал банктардын бирине барып үйдү күрөөгө коюп акча алууну каалап, бирок бул нерсе үчүн Ко Дуёндун колу керек экендигин билип, ал жактан чыгып кетти. Ошодон кийин Дуён Шик инисинин колун алыш үчүн ага жагалданып, ар кандай тамактарды жасап, инисинин курсагын тойгозуп, аны алдаш үчүн ар кандай калыптарды токуп, мурдагы эле адатына кайтып, акыр аягы максатына жетип, инисинин колун дагы койдуруп алды. Ошентип ал инисинин атына жаздырып, унаа дагы сатып алып, эс алуучу жайлардын бирине барып, ал жактан жеңил ойлуу кыздардын бири менен таанышып, аны үйүнө дагы алып келет. Бул убакта иниси Дуён уктай элек дагы болчу. Ал агасы Ён Шик жалгыз келбегендигин түшүнүп, жини келип бул жерден кеткиле деп кыйкырынып, аны көргөн каарманыбыз менен келген кыз дароо эле ал жерден качып кетип калат. Анда Ён Шик эртеси инисине жини келип, "Мен бул жерден караганда түрмөдө жакшыраак жашайт элем. Сени караганым аз келгенсип, менин жашоомдун дагы кызыгын кетирип жатасың" деп инисинин жанына келсе, иниси агасын ошол жерде көтөрүп жаап салат. Мындан соң ал жерге шириндиктерин көтөргөнчө Су Хён келип Дуён менен сүйлөшүп олтуруп, ага өзүнүн сунушун айтып, "Сен спортко кайтышың керек. Майыптардын дагы атайын олимпиадалык оюндары бар экендигин билесиң. Ушунча жөндөмүңдү жөн эле жоготуп койгондугуң туура эмес" деп Дуёндун катуу жини келип, "Мен бул үйдө 20 жылдан бери жашасам да азыр өзүмдүн бөлмөмдү араң эле табамын. Кайдагы спортду айтып жатасың" деп бул жашоодон катуу көңүлү калгандыгын билдирет. Анда Су Хён мындан соң Ён Шик менен өзүнчө жолугуп, "Сен иниңден пайдаланып унаа да калыпсың. Сенин кандай адам экендигиң сыртыңдан эле байкалып турат, бирок кандай болбосун Дуён сенин бир тууганың го. Мен аны спортко кайрадан алып келейин деп жатам, сен мага жардам беришиң керек." Дуёнду көндүрүүгө көмөк көрсөт десе, Ён Шик башын деле оорутпай кетип калат. Бирок эки каарманыбыз эртеси күнү сүйлөшүп калышып, биз ушул жерде Ён Шик бир кезде үйүнөн качып кеткендигин түшүнөбүз.
Анын апасы каза болуп, атасы Дуёнгдун апасына үйлөнүп, Дуёндун апасы Йоншикке дагы өзүнүн баласындай мамиле кылгандыгына карабай, Йоншик башка адамдардын сөзүнө кирип, ал сенин апаңдай апа боло албайт деген сөздөрүн угуп качып кетип калыптыр. Ошол себептен Дуён агасына ушул убакка чейин капа болуп жүрөт экен. Анткени Дуён 18ге чыкканда атасы дагы апасы дагы каза болуп, аларды өзү жалгыз жерге берип, кайгыга батып агасын көп күтүп, бирок ал такыр эле келбей коюптур. Бул сөздөрдү уккан Йоншиктин бир аз болсо дагы жүрөгү жумшарып инисине боорорду окшойт. Анткени ал эртең менен туруп эле инисинин каалоосу жок болгондугуна карабай эле аны мончого алып барып, анын жонун жышып берип, сенин жуун элегиңе канча убакыт болду? Жонуңдан аябай көп кир чыгып жатат го деп экөө бири-бирине көптөн бери айта албай жүргөн сөздөрүн айтышып, бир аз болсо дагы бир туугандай болуп жакындашып, Дуёнгдун жүзүнө жылмаюу келгендей болот. Мындан соң алар кийим алганы барышып дүкөндөрдүн бирине кирген кезде, ал жерге келген кардарлардын бири Дуёнгду сүзүп өтүп кетти. Бул абалга жиңилген Йоншик жанагы адамды коркутуп инимден кечирим сурагын деп талап кылып, аны менен уруша кеткен мезгилде ал адам Йоншикти түртүп жиберип, Йоншиктин ичи ошол жерде аябай эле ооруп кетет. Бул окуядан кийин алар ооруканага чейин барышып, жада калса ал жерге тартип сакчылар келишип, Йоншик убакыттан пайдаланууну чечип, менин инимдин көзү азиз. Бул адам аны түртүп жиберди, мен болсо ага жардам бергенге аракет кылганмын. Ушу кантип болсун деп эле жасалма ыйлап баштаса, муну көргөн Дуён дагы аны туура ыйлап баштап, шылтоо менен алдап соолап эле күнөөлүү адамга алган кийимдердин бардыгынын акчасын төлөтүп алышат. Ошентип алар үйгө кайтышып, эки бир туугандын ортосунда мамиле жакындап, көптөн бери көчөгө чыкпаган Дуёндун күнү бүгүн аябай эле кызыктуу өттү окшойт. Ал эле эмес, кечинде каармандарыбыздын үйүнө Сухён дагы келип, каармандарыбыз кошуна балдардын бири менен дагы таанышып, төртөө олтуруп тамактанышып, жакшы маанайда убакыт өткөрүшүп, жашоосу караңгылыкка чүмкөлүп калган Дуён көптөн бери мындай болбогондуктан чын жүрөктөн күлө баштайт. Благодаря тебе он снова улыбается. Бул окуялардан кийин Сухёндо дагы Йоншикке болгон ишеним пайда болуп, Йоншик инисине өз алдынча жашоону үйрөтүп, идишти жууганды көрсөтүп, анан дагы сен үйлөнүшүң керек деги сүйгөнүң барбы десе, Дуён жооп берип, мен убактымдын бардыгын дзюдого кетирет элем, эч кандай кызым деле жок. Алар менен мамиле кылганды деле билбеймин десе, Йоншик күлгүсү келип, сен жаштыгыңды жөн эле өткөрүп жаткан турбайсыңбы? Мына мен сага кыздар менен кантип таанышышты үйрөтөмүн деп ага ар кандай жолун көрсөтүп, саркеч кийимдерди растап, андан соң чачын кыркып, соп-солоо кылып костюм-шум кийгизип алып, өзү барып жүргөн эс алуучу жайга алып барат. Элибизде эркектен эшек үркпөсө болду деген сөз бар, бирок бул Дуёнг эркек болгондугу менен анча-мынча кыздардан дагы жакшынакай бала болчу. Ошондуктан ал олтурган мезгилде кыздардын бири өзү жанына келип, аны менен таанышууга аракет кылып, Дуёнг ал кызга менин көзүм көрбөйт дегендигине карабай, жанагы кыз дароо эле каарманыбызды жактырып, мен сени өпкүм келип жатат деп эле бир кезде Йоншик келсе, Дуёнду өпкүлөп жатыптыр. Анда агасы жанагы кызды дароо эле Дуёнгдун жанынан кетирип жиберет. Андан соң инисин урушуп, мен келгичеңде туруп турсаң болбойбу эмне? Сен ал кыздын жүзүн көргөн жоксуң да, көрсөң жүрөгүң түшүп калат болчу. Андан көрө кызыл ала болбой оозуңдагы помадаңды арчы деп инисин дагы бир жолу күлдүрөт. Биз бул окуялардан кийин өтө бир коркунучтуу маалыматты угабыз. Каарманыбыз буга чейин дүкөндө уруша кеткенде ичи ооруп кеткендиги жөндөн жөн эмес экен. Ошол убакта ооруканага келип Йоншиктен кан алып, аны текшерүүдөн өткөргөндөн кийин жыйынтыгы эми гана чыгып, каарманыбызды ооруканага дагы бир жолу чакырышкан болот. Көрсө Йоншик ашказан рагына чалдыгып, анын өмүрүнүн аягына дээрлик 3 айдай эле убакыт кылыптыр. Муну уккан каарманыбызга күндүз эле караңгы киргендей болуп, ал эмне кылышын билбей, дарыгерлер ага эч кандай жардам бере албастыгын түшүнө албай эле ызы чуу сала баштайт. Мындан соң ал 3 ай күткөндө эмне пайда, андан көрө өзүмдү өзүм өлтүрөйүн деп унаасын өтө ылдамай да, кызылдын жанып турганына карабай өтүп кетип, бирок унаа менен сүзүшкөн дагы жок. Мындан соң ал капалуу үйүнө барып бөлмөсүнө кирип кетсе, анын келгенин байкаган Дуёнг ага тамак жасап берүүнү чечип, өз алдынча жумуртка кууруп жатып, байкабай эле кууруп жаткан тукуму бутуна түшүп кетет. Анда Йоншик бөлмөсүнөн чыгып Дуёнгго жардам көрсөтүп, андан соң инисине кийингиниң экөөбүз бир жака барып келели. Сен дагы көптөн бери барам деп жүрдүң эле го деп биринчи жолу атасы менен апасынын көмүлгөн жерине барат. Андан соң каарманыбыздын оюна бир нерсе келип, ал инисине кайрылып, сен спортко кайрадан кайтпайсыңбы? Мен сени дзюдонун чебери деп уктум эле, мындай жөндөмдү жөн эле жоготуп ийгенде пайда жок. Мен түшүнүп турамын, сен өзүңдүн майыптыгыңды мойнуңа алгың келбей жатат. Бирок майыптар арасында мелдешке катышсаң ийгиликке сөзсүз жетесиң. Сага бардыгы жардам бергенге даяр, мен дагы жардам беремин. Машыктыруучу Сухён жакшы адам экенин колдоса, Дуёнг дагы деле бул нерсени кабыл алгысы келген жок. Я могу просто умереть. Анан да Дуён мен эчтекеге жарабаймын десе, агасы ага чини келип бетине чаап жиберип, сен эми эле тирүүлөй өлүк болбопсуң го, сенин келечегиң алдыда.
Ошентип эле максатыңды унутуп коесуңбу? Мен сенин ордуңда болгондо болгон аракетимди жасамакмын. Мен сага жардам берем деп жатам го. Эсиңде болсо, экөөбүз бул жерде чуркап ойнойт элек. Мен сени алыстан күтүп турамын. Бир чечимге келгениң, эгер машыгууга даяр болсоң, мен жака чуркап барасың. Сени өзүм тосуп алам десе, ордунда турган Дуйон көп ойлонуп, акыр аягы чуркап жөнөп бир кезде Йоншик аны тосуп алды. Ошентип каарманыбыз энесинин макулдугун алган соң дароо эле Сухёнго барып ага жагдайдын бардыгын түшүндүрүп, сен менден сурандың, мен сенин суранышыңды аткарып энимдин макулдугун алдым. Эми сен мага убада беришиң керек. Жакында мен бул дүйнө менен кош айтышам, ошондо эним жалгыз калат. Мен аны буга чейин жаман көргөндүгүм менен эми гана ал мага кандай кымбат экендигин түшүндүм. Сен аны машыктырып олимпиадалык оюндарга сөзсүз алып чыгышың керек. Анан мен дагы бул дүйнө менен кош айтышкандан кийин анын жанында болгонуң. Мен рак оорусу менен ооруп калдым десе, Сухён макул деп убада бергенден башка жолу жок экендигин түшүнүп, башка машыктыруучусуна келип андан уруксат сурап, эми мындан кийин жалаң гана майып балдарды машыктыра тургандыгын айтат. Биз бул болуп жаткан окуя 2016-жылга чейин болгондугун түшүнөбүз. Анткени Сухён каарманыбызды 2016-жылы өтө турган Рио де Жанейродогу олимпиадалык оюндарга даярдаш үчүн мелдештерге катыштырып, ал дагы деле мурдагы дзюдо ыкмаларын унута элек экендигин көрөт. Ошентип көптөн бери максатын унутуп калган Дуйон өзүнө окшош үзүрү барлар менен биргелешип машыгууга катуу киришип, бул убакта Йоншик үйүндө дары ичүү менен гана алек болуп калат. Каарманыбыз бош убагында үйдү энесинин жүрүм-турумуна ылайыктап ашыкча нерселерди алып, ал чалынбай баса тургандай кылып тегиздеп буруштарды тегеректеп коет. Бул убакта Дуйон ийгиликке жетип, дзюдочулардын арасынан олимпиадага барууга мүмкүнчүлүк алды. Убакыттын өтүшү менен Йоншиктин өңү кубарып, ага кошуна бала келип жардам берип, бир күнү экөө сүйлөшүп олтурган мезгилде каарманыбыздын ичи катуу ооруй баштайт. Сыягы Йоншиктин кетер күнү жакындап калды окшойт. Бул убакта Дуйондун дагы Бразилияга жөнөй турган убактысы келип калган болчу. Ошондуктан Йоншик аны менен олтуруп, мен жакында Пусанга барышым керек болуп жатат. Ал жакта досумдун курулуш ишканасы бар, ал мени ишке чакырып жатат. Сен келгичеңде кетип калышым мүмкүн. Андан көрө сен барып максатыңа жетип сөзсүз алтынды утуп келишиң керек. Мен сага ишенемин деп энесин Сухёнго кошуп берип, алар Бразилияга учушуп, Дуйондун аракети ийгилик менен коштолуп, ал тез эле финалга чыгып келди. Бул убакта Йоншиктин абалы оорлошуп алып, ооруканага түшүп, анын жанында кошуна досу көмөк көрсөтүп жүргөн эле. Дуйон. Ошентип финалдык беттеш келип, Дуйон көзү азиз болуп калган беттештесте өзүн аябай жаман сезип, эмнегедир башкача абалга түшүп, беттешке чыккысы дагы келбей калат. Анда Сухён анын жанына келип, сен өмүр бою ушул нерсе үчүн аракет жасадың го. Мына бүгүн максатыңа жетишиңе бир кадам калды. Ошондуктан эч нерседен коркпогунуң. Бул жеңишке бир тууган агаң Йоншик үчүн жетесиң деген үмүттөмүн. Ал сага айтуумду каалабады эле, бирок ал рак илдетинде чалдыгып калыптыр деп ачыгын айтып коет. Анда Дуйон агасына коңгуроо кылып, дароо эле бардыгын билгендигин айтып, ошондо гана Йоншик бул нерсенин бардыгы чындык экендигин билдирип, энесине алтын байге менен батыраак кайтып келгениң деп айтып, Дуйон агасына мени сөзсүз күтүңүз деп экөө тең жаштарын карман алышкан жок. Возвращайся. Ошентип бир кезде финалдык беттеш башталып, каарманыбыз бир жагынан эмне үчүн жеңиш керек экендигин түшүнүп турса, экинчи жагынан кайгыга батып, беттешке толук көңүл бура албай туркиялык атааңдашынан жеңиле баштайт. Ал эле эмес, Дуйон туура эмес жыгылып калып, колунан жаракат дагы алды. Бирок ошол мезгилде бир тууган агасынын сөздөрү эсине түшүп, Йоншик үчүн жеңиш керек экендигин түшүнүп, атааңдашын өзгөчө бир ыкма менен жыгып, аны жерде кармап, турууга такыр эле мүмкүнчүлүк бербей, мөөнөтүнөн мурда жеңип алат. Бул убакта Йоншик досу менен биргелешип ооруканада түз ободо энесинин беттешин көрүп жаткан болчу. Анда ал дагы Дуйондун жеңгенин көрүп өтө катуу кубанып, Дуйон бир кезде жеңишке жеткенден кийин олтуруп алып, бул жеңишим сизге арналат ага. Сиз менин жакшы көргөн байкемсиз, сизден өткөн эң жакшы ака жок деп кыйкырат. Ошентип каарманыбыз ийгилик менен кайрадан Кореяга кайтып келген мезгилде биз агасы Йоншик бул дүйнө менен кош айтышкандыгын түшүнөбүз. Бирок Дуйон көп кайгыга батпай, агасынын сен жашашың керек деген сөзүн эстеп, мурдагыдай болуп бардык нерсени таштап өзүн такыр карабай койбостон, агасынын кеңештерин эстеп, өзүн жакшы карап жашоосун мыкты деңгээлде уланта баштайт. Достор, ушундай мүнөттөр менен бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, дүйнөнү жети айлансаң табылбас байлык болгон бир туугандарыбыз менен мамилебизди ар дайым жакшы кылалы.